Salam Super TV'nin görüşüleri. Eferde Show News. Show Business aydınında emne gep. Birgelikte xabardar bolalı. Buğa çeyin kız bıraktı onun solisti, andan son jeke ırçı qatarı çıga baştağan Dilara Didar kızı Kazakistan'dan atınan Golos Ukraina sınağına katışuda. 24 yaştağı Kazak ırçı Dilara Golos sınağında Mary Carey'nin My All çıgarmasın atkarıp, anı Ukraynalık ırçı Oleg Vinnik öz komandasına tandap aldı. Bu boyunca al Kazak basınmalarının birini men kaldırap, sahnaga çıkkanga çeyin dağı, ırdap bütkönün giyin dağı iladım. Emotsiyaga baygın boldu. Men bu joldu basıp ötkönümü kuanıştamın. Bardık ustattar öz komandaların çoğultup koyuşkan. Bolgunu Oleg Vinnik'te bir gana orun bar bolçu. Akırkı mümkünçülük kalganın bilip durup, sahnaga çıgu moraldık jaktan оңой болгон жок. Бир чети бул сезимдер дагы өзүнчө жагымдуу болду. Айтор сөз менен түшүндүрүп бере албайм деген ал. Dilara Didar кызы Казакстандын Тараз шаарында төрөлүп өскөн, музыкалык мектепти бүткөн соң кыргыз өлкөсүнө келип, Бүбүсара Бешеналиева атындагы музыкалык окуу жайга тапшырган. Ал арада кыз бурак тобунда солист катары ырдап, андан соң жеке ырчылыкка киришкен. Көп өтпөй Казакстанга кайтып, аталган өлкөдө жеке ырчы катары таанала баштаган. 10 мартта Миссис Кыргызстан сулуулук сынагы орун алып, Кыргызстандын эң сулуу айымы деп 35 жаштагы Бактыгүл Баганбетова табылды. Гран-приге ээ болгон ал эми дүйнөнүн эң сулуу айымы 2021 сулуулук сынагына катыша алат. Ал эми биринчи вице-миссис Кыргызстан титулуна 37 жаштагы Регина Сулайманова аттуу айым ээ болуп, ал Түркияга эс алуу үчүн жолдомо утуп алса, экинчи вице-миссис Кыргызстан титулуна 50 жаштагы Нуржамал Дүшенбиева татып, ал дагы Түркияга жолдомого ээ болду. Ал эми Кыргызстан ханбекеси 2021 титулу 26 жаштагы Евгения Гулеватенкага буйруса, Миссис Эр Стайл титулу 30 жаштагы Айсулуу Маматовага ыйгарылып, алар дагы Түркияга эс алууга жолдомо алышты. Супер ТВ'нин бийиктикке долбоорунун кезектеги каарманы Манасчы Дөөлөт Сыдыков болду. Буга чейин 14 саат бою тынбай Манас айтып рекорд койгон ал, алдыдагы пландары менен бөлүштү. Кыргыз фильм мен тууралуу даректүү тасма тартуу алдында турат. Анда жубайым режиссерлук кылат дейт ал. Маекти толугу менен биздин каналдан көрө аласыздар. Деген боюнча ыйлап жатпайбы? Анан саяк байтам кирди түшүмөчү. Шу таңга жок түн ичинде. Анан аны көрүп бир сүр десең, шаарды көрүп эки сүр десең, анан үчүнчүсү билет коюп койсо, андайды мен мындайды араң айтып жүрсөң, анан ошо билетти алып, анан 80'ге келген аксакалдар келип Манасчыда өмүрүмдө биринчи жолу Манас угуп атам дегендер. Кызыгуу менен, э? Ошондой эле болгон. Анан бул ой багып жүргөм, ушул жерде Манас айтылса, кызыл гүлчү көтөргөн таң ошондо жекеден. Ырчы Арсен кызына арнап Алия деген чыгарма жаздырды. Бул тууралуу ал социалдык тармактагы баракчасы аркылуу жарыялады. Кызыма арналган ырым чыкты, өтө көп убакыт эмгектенгенбиз. Сиздер эмгегибизди баалайсыздар деп ойлойм. Ыр жаздырууга салым кошкон ар бир адамга ыраазычылыгымды билдирем. Өзгөчө автору Мирлан Ниязовго чоң рахмат деп жазган ал. Орусияга концерт коюу үчүн кеткен ырчы Даяр Исмадияров ал жактан уулу менен жолукту. Бул тууралуу социалдык тармактагы баракчасына жазып сүрөтүн жүктөдү. Сүрөттүн алдына балам экөөбүз жыргап жүрөбүз деп жазган ал. Белгиле кетсек, ырчынын мурунку жубайы менен уулу учурда Москвада турушат. Бул тууралуу Даяр Исмадияров маектеринин биринде уулум Кыргызстанда болсо жума сайын ойнотуп турмакмын. Башка өлкөдө болгондуктан туулган күн майрамдарда белектерди берип турам деп айткан эле. Супер ТВ'нин рулдагы жылдыз долбоорунун кезектеги каарманы ырчы кыз Сайкал Кабылова болду. Ал жаңы алган машинасы менен тааныштырып, Hyundai Grandeur унаасын атасы белек кылганын кошумчалады. Ошондой эле маек куруп жатып, өзүнүн туулган күнүнө карата жеке концертин тартуулоону көздөп жатканын айтып, учурда даярдык иштери башталганын кошумчалады. Маекти толугу менен албетте биздин каналдан көрө аласыздар. Ama kuruş menen kıygızgın canını da alıp knopka menen kıygızgın bir bölümdeyim. Ama bu kam yok etti. Şunday. Özgöçölügü sidenyen. Isı tırgan ile barğa. Ama da muzay tırgan da var. Kendi ötkün de öyle su kutsa muzay tırganın koyu olup jaman işim. Alfiyanın tılan gün dele başka maşın alğandı. Kamri. Al bayağı oturduğum al dele jaktı. Al da knopka menen jürüyordu. Ata? Эми мо капот тагантып ачат?
Ya. Капот тыган тачат? Капот ачылбайт атан эттен качтырып. Соңку учурда ойлорумда деген чыгармасы менен эл оозуна алынып келе жаткан ырчы Бакыр эми орусиялык блогер Михаил Литвин менен биргеликте иштешет. Бул тууралуу Бакыр мен видеолорум TikTok'то популярдуу болуп жаткан кезде эле Литвин мага жазган, мен ага мага продюсер болууну сунуштасам, ал макулдугун берди дейт. Андай эмесе таланттуу ырчыдан дүйнөгө белгилүү болгон хит-ырларды күтөбүз. Ырчы Миргүл Асаналиева социалдык тармактагы баракчасына үлпөт көйнөгү менен түшкөн сүрөтүн жарыялап, ар бир кызга ушундай ак көйнөк кийүүнү насип кылсын. Үлпөт көйнөгүмдү сактап койдум. Мүмкүн көп жылдан кийин келин кыздарым кийсин деген жакшы тилек менен деп жазган. Эске салсак, Аскат Мусабеков менен Миргүл Асаналиеванын заманбап үлпөт тою 25 февралда Борбордогу той каналардын биринде өткөн. Модель Эрнист Айдаралиев мындан ары тарбиялык маанидеги кыска роликтерди тартып социалдык тармактагы баракчасына жүктөп турат. Бул тууралуу ал өз баракчасынын аркылуу билдирген. Анын алгачкы ролиги 2 мүнөттөн туруп, ага жалган жашоодо максатыбызды билип жашайлы, баары убактылуу деген билдирүү калтырган. Ырчы Айпери Көйбек кызы экс-президент Роза Отунбаевага кайрылуу жасады. Ал өз билдирүүсүндө хиджаб жөнүндө сөз болгондон кийин унчукпай тура албадым. Сизге акыл үйрөткөнгө менин тарбиям жол бербейт. Бирок сиздин сөзүңүзгө өз оюмду кошо кетейин. Баарыбыз кайсы жерден чыкканыбызды, анан кайсы жерге барарыбызды унутуп калабыз. Аллахтын өкүмү болгон жолука жолугу жоктор асылганды токтотуңуздар. Катуу тийсе кечирим деп жазган. Белгилей кетсек 13 мартта Роза Отунбаева айымдар лидерлиги жаңы эпоханын башаты аталышындагы форум учурунда сүйлөп жатып, бир молдонун эгер паранжаны өрттөсө, бул сиздин кызыңызды өрттөгөнү деп айтканын угуп калдым. Мен колунда билиги барлардан суранам. Мечиттерди эмнеге үндөп жатканын жакшылап караңыздар. А балким эртең биз ойгонсок, силер бүгүндөн баштап жалаң гана кара жолук менен жүрүшүңөр керек дешет деген пикирин билдирген эле. Кыргыз Республикасынын эл артисти Гүлшайыр Садыбакасова маркум уулун жоготконуна эми ишенип, кабыргасы кайышып турганын социалдык тармактагы баракчасына жазды. Ал бүгүн 8 март аялдардын майрамы. Бүгүн сен мени куттуктаган жоксуң. Бүгүн сен мени жыттап-жыттап бетимен өппөдүң. Бүгүн сен гүлүңдү көтөрүп жарк этип эшиктен кирип келбедиң, баламай. Келбес сапарга кеткениңе эми ишенип отурам. Көчөдө майрам, үйлөрдө майрам, жер-жерлерде дүңгүрөгөн концерттер өтүп жатат. Ал эми менин жан дүйнөмдө кайгы, арман оргуштап, сага болгон сагынычым артып, сени жоктоп тамган көз жашым токтобой. Бул 8 мартты ый менен тостум. Сени жоготуп алганыма ичим өрттөнүп отурат деп жазган. Кыргызстан көркөм сүрөт искусствосунун өнүгүшүнө зор салымын кошкон таланттуу инсан. Эл сүрөтчүсү Нурдамир Конгурбаев 9 мартта 81 жаш курагында каза болду. Маалыматка ылайык, Кыргыз Республикасынын эл сүрөтчүсү маданият тармагына эмгек сиңирген ишмер. Сүрөтчүлөр союзунун мүчөсү Нурдамир Конгурбаев узакка созулган оорудан улам дүйнө салды. Ал көркөм сүрөт өнөрүнүн өнүгүшүнө кошкон зор салым үчүн 1991 жылы Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер. Ал эми 2008 жылы Кыргыз Республикасынын эл сүрөтчүсү деген наамдарына ээ болгон. Белгилүү кинорежиссер Геннадий Базаров ооруканага жаткырылды. Учурда ал президенттин жана өкмөттүн аппаратынын ооруканасында дарыланууда. Бул тууралуу аталган оорукананын башкы дарыгеринин орун басары Александр Алексюк билдирди. Маалыматка ылайык, учурда Базаров оорукананын жандандыруу бөлүмүндө жатат. Супер ТВ кыргыз киносунун залкарына бекем ден соолук каалап, тезирээк сакайып кетишине тилектеш. Сиздер Шоу Ньюс менен тааныштыңыздар. Кайрадан амандашканча.